Сабырбек Жумабеков Асел Кадырбекова жөнүндө комадан чыгып кетсе, операция жасалат. Ырчы Асел Кадырбекова жол кырсыгына кабылып, оор абалда эсине келе албай, ооруканада жатат. Бул туурасында Назар Ньюс маалымат агенттигине травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун жетекчиси Сабырбек Жумабеков билдирди. Белгилей кетсек, 26 июнда саат 15:30 чамасында Медеров жана Тыныстанов көчөлөрүнүн кесилишине Honda Odyssey жана Toyota Camry унаалары кагышкан. Кырсыктын кесепетинен 3 адам жабыркаган. Экөө Honda унасында, үчүнчүсү айдоочу Асел Кадырбекова Toyota Camry үлгүсүндөгү унаада болгон. Абалы оор, комада жатат. Мээси катты жабыркап, моюн омурткалары менен акыреги сынып кеткен. Дарыгерлер түнү бою өмүр менен алышты. Дагы деле эсинен келелек. Томография, рентгенттерди жасадык. Убакыт керек, азырынча эч нерсе айта албайбыз. Комадан чыгып кетсе, операция жасалат, деди Сабырбек Жумабеков. Дарыгер ыкчам аракетке келчү топтун ГБР унаасындагы бир киши дагы ооруканага жатканын кошумчалады. Анын баш мээси чайкалган, абалы туруктуу. Эске сала кетсек, 29 жаштагы Асел Кадырбекова кыргыз эстрадасындагы белгилүү ырчылардын бири. Ырчы Нурлан Насиптин жубайы жана бир кыздын энеси. Булак Назар Ньюс.